Саламатсыздарбы, урматтуу замандаштар! Эфирде «Кабар маалымат агенттигинин «Санжыра» программасы. Биз бүгүн бугу уруусунун ичиндеги такабай уругун талкууламакчыбыз. Мен адегенде бизге келген конок менен тааныштырып кетейин. Жанымда отурган аксакал Токтосопиев Алымбай Молдокматович, физика математика илимдеринин доктору, профессор. Кош келипсиз, Алымбай Молдокматович. Эми, Алымбай Молдокматович, сизге мындай суроо да: сиз өзүңүз баягы физика математика илимдеринин доктору, профессорсуз. Мына сиз дагы ошол кыргыздын санжырасы деп күйүп, баягы жылдап дейбизби, чогултуп, мына бир деп китеп жаздыңыз. Мына, урматтуу замандаштар, Алымбай Молдокматовичтин кыдырып жүрүп такабай уругун чогултуп атат. Бул болсо көпчүлүк такабай элинин өтүнүчү. Ушуга туура баа берип, Алымбай Молдокматович жылдап жүрүп такабай уругун изилдеп чыккан экен. Мен айтар элем, Алымбай Молдокматович бир эле математик, физик эмес, бул санжыра иликтөөчү деп эсептелет. Бул жерде көп материалдар камтылган экен. Эми биз эмне үчүн, урматтуу замандаштар, такабайга токтоп атабыз? Такабай бул бугу уруусунун ичиндеги көп талаш тартыштарды камтыган аталык болуп эсептелет. Такабай жөнүндө көп адамдар жазып кетишкен. Бул архивдик материалдарда такабай жөнүндө бар. Биз ошол такабай жөнүндө бүгүн сөз кылмакчыбыз. Бир нерсе айткым келет, урматтуу замандаштар: бул уруунун ичинен уруу чыкпайт, муну туура түшүнүш керек. Кийин биз да белгилүү билген санжырасы чогултуп, уруу деген качан пайда болот уруунун ичинен, биз ошону да талкуулайбыз. Мына бүгүн эмне үчүн мына такабай уруусу эмес, бул такабай уругу деп аталат же болбосо такабай тукуму дейт. Биз такабай тукуму жөнүндө токтолгубуз келет да. Мына, Алымбай Молдокматович, сиз айтсаңыз, такабай орус архивтеринде дагы, мына өзүңүз да изилдеп көрдүңүз. Көлгө барганда мага элдер көп айтат да: «Ушу такабайды изилдесеңерчи, такабай түштүктөн келгенби же бул белектин баласы?» деп чыгып атпайбы. Сиз ушул архивдик материалдарга таянып, такабайдын келип чыгышы жөнүндө айтсаңыз. Эки кыргыз баарлашса, сөзсүз түрдө «Тегиңди билесиңби, карагым?» деп казагыңды айтат экен, кыргызыңа «Жети атаңды билбесең, тегиңди билбесең, ай, жолуң болсун» дейт экен. Баардык үй бүлөдө, биздин кыргыз үй бүлөлөрдүн баарында улуу аксакалдары, чоң атасы, аталары ошону билдирүүгө аракет кылат. Мына ошол чөйрөдө чоңойдук биз. Ошон үчүн биз ошол аксакалдарыбыздын айтканынан, санжырачылардан укканыбыздан, жазма маалымат болсо уккандарыбыздан, тегиң ким дегенде, мен тегимди мындай айтам: Долон түбү, андан Агуул, Тагай, Кылжыр. Кылжыр деген бул Сарбагыш, анын Орозбакты деген баласы, андай Мырзакул мырза. Мырза деп калган эми бир жакшы үй бүлөнүн тукуму болуп атат да. Андан Алсейит, Алсейиттен Жамангул, анан Белек болуп кетет. Белек кичүүсү болуп атат да бугулардын. Эми ошол биз Жамангулданбыз, такабайлар. Мына Ысык Көл өрөөнүнүн чыгыш тарабындагы жайгашкан элдин көбү бугу. Ошон үчүн кыргыз элинин ичинде сөз бар: «Көл жээгинде көп бугу» деген. Азыркы заманда информациялык маалыматты алып берүүчү техниканын көбөйгөндүгүндө китепти көп окуган балдар ошо өзүбүздүн көл жээгинде көп бугунун кайсы чектен кайсы чекке жашаарын көбү билбейт. Сиз, биз, курактуулар билебиз деңизчи, а бирок жаштар билбейт. Ошон үчүн мен бул китепке ошол маалыматтардын баарын толук берүүгө аракет кылдым. Бул китепте мен өзүм эчтеке чыгарган жокмун. Баардык жазма маалыматтардын, көрүнүктүү адамдардын, нукур адамдардын, кайсы улуттан болбосо ошолордун биз жөнүндө жазган такабайга тиешелүү маалыматтарды алып, системалаттым, иреттедим. Ошону өзүмдүн айылымдагы өзүм менен сүйлөшкөн инилерим, бөбөктөрүм окуса экен, билсе экен деген аракет менен жасалдым. А Үркүндү болсо өзүмдүн чоң атамдын, 105ке чыгып кайткан, ошол Үркүндү 35 жашында үркүп барган экен. Ошол чоң атамдын, чоң энемдин айткандарын, оозунан уккандарымды жаздырып калгам убагында магнитофонго. Мына ошолорду келтирдим. Муну Ысык Көл өрөөнүндөгү чыгыш тарабында ушу бугу жайгашкан дегенде, арасында санжырачылар бар да, сөзсүз, ар бир элде санжырачылардын айтып кеткендери, жанагы келип, сырттан келип, аларды кичине изилдеген адамдардын баарын жазмышында бул бугу уруусу эли, кыргыз эли чоң эл, бул уруусу кандай пайда болгон деген маалыматтардын түпкүрү, уңгусу бир айтылат. Баардык жерде мындай бурмаланган жери аз. Мына ошол, мисалы үчүн, ошондой китептердин эң көзгө көрүнүктүү азыркы Улуттук университетте филологический факультетте окуу куралы катары пайдаланып аткан Сапарбек Закировдун «Кыргыз санжырасы» деген китебинде толук маалымат. Бул аксакалды мен өзүм чогуу иштешип калдым Улуттук университетте. Бул өзү Төлөөн Касымбеков атабыз менен чогуу ишти башташкан. Төлөөн Касымбеков «Сынган кылыч» жазып атканда, бул ушул этностук карым катнаштарды, кыргыз элинин ичинде өрөөн өрөөндөрдү өзү жөө кыдырып, ал кезде мындай транспорт жок кезде, кыдырып жүрүп жазып алган. Ошон үчүн сенин бугу ата тегиңдерди карап келгем деп туруп, ошол китебинде 1,5 барак толук маалымат бар, кайсы кимден тараган, каякта жайгашкан деген. Мага ошол даяр материал болду. Андан кийин ошол жердеги Сапарбек Закиров агайдын жазгандарынын азыркы ошол убакыттан бери кандай өзгөрүүлөр болгонун корректировка кылганга өзүм аракет кылдым. Андан кийин сиз азыр эле көргөзүңүз, мынакей, Такабай жөнүндө Аманат Мендебаев деген аксакалыбыз, айылдык мектептерде мугалим болуп жүргөн. Ал киши өзү орус тили адабият факультетин бүткөн. Бирок ушул кишинин мен абдан ардактаганым, өзү бул айылда чоңойгон эмес, Такабайдын ичинде, Ичке Сууда таекелеринде чоңойгон бир бугу. Бирок кийин келип Тоолукта турганда мугалим болуп, жер титирегенин кесепетинен биздин айылга, эли журтуна келген. Ошол аз убакыттын ичинде Такыбай баатырды ошол киши биринчи жазып чыкты. Мен ошого таазим этем, жакында кайтып кетти. Себеп дегенде, Такабай баатырдын колдон келишинче өзүнүн кол алдындагы маалыматтарды берди. Бул биз үчүн чоң жардам. Буга сөзсүз түрдө талаш бар. Ал кандай алганы, жалгыз адамдын подходу болуп атпайбы, кириши. Анан мына сиз экинчиден, мына бүгүн телестудияга чакырып, Санжыра көргөзмөсүнө ушуну дагы тактап атканыңызга мен биринчи элимдин атынан, өзүмдүн үй бүлөмдүн атынан, өзүмдүн атынан чоң рахмат айтам сизге, Тынчтык Калыкович. Бул эми андан башка деле Шат айылы деген кийин мына 16-жылы 100 жылдыгы деп той берди. Ошондо Элдос деген дагы экөө ушу китеп жазды. Ал да жакшы жазылган. Элдос деген жигит, өзүңүз билесиз, Шалбаада санжырачылардын жыйыны болгон чоң. 90-жылдарбы? Ошондо ошол Элдос секретарь болгон ошол жерде. Бул Сапарбек Закирович болуп жактырган ал баланын айтканын. Ал бала азыр абдан дагы активный иштеп атат. Мына ушул эми сиздин сурооңузга, Такабай деген ким экенин, мен ошол теги менен келатканда, Орозбактын эли Сарбагаш уруусунун ичиндеги эң чоң урпактардын бири деп атпайбызбы. Биз, мына жаштар, азыр биз түбүбүз Сарбагаш менен бир экенибизди деле билбегендерибиз бар. Мен деле кеч түшүндүм аны. Көрсө, ушундай экен. Орозбактынын беш баласы болгон экен: улу Сарык мырза, Мырзакул мырза, Асан мырза, Кара мырза, Токош мырза деген беш баласы болот экен. Мына ошонун ичинен Асан мырза, Кара мырза дегени көз катары мерген чыгат экен. Мергенчиликке чыгып бир жүргөн жерден эми ким жазып атат, тиги Сапарбек Закиров айтып атат, Аламыштын тоолорунда деп, бир жерде кийиктер суу ичкен булак бар экен. Ошол жерге барып, алар аңдып жатышканда, ошо бугулар келип суу ичип атканда, бир букасын атып жыгып, экинчисин аталы дегенде, ал көз алдында, алардын көз алдында кызга айланып калган депчи. Мына ошол кызды алып келишип, Арык агасына берип атышат. Арыктын үйүндө тарбияланып калат. Арык атаң көрүп, ушу өзүм эле нике кыйдырып койсомбу деген ой кеткенин кыракы байбичеси байкап калып, анан айтат: «Ай, сиз уруксат берсеңиз, ушул Алсе иниңиздин баласы, Алсейит, Жаманкулдун инисинин баласы болупту». Жок, Жаманкул эмес, Мырзакул. Мырзакулдун баласы болупту. Ошонун Токтобек деген аялы жакшы жердин эле кызы, бирок мунун өзү кичине иттин санын 100гө жеткирем деп, ошо менен алаксып, мына үй тиричилигин жакшы карабай атат. Бул кыз тири карак, башка бирөөгө кеткенче, туура көрсөңүз, уруксат бериңиз, алып берели дейт. Анан Арык макул дейт. Алсейиттен Жаманкул, Арзан, Бапа деген үч уулду болот экен ошол аялданчы. Анан Жаманкул уулунан беш бала болуп атпайбы: Бообек, Бооке, Төрө Кочкор, Кыдык, Белек болуп атпайбы. Биз ошол Бообектен тараган Такабайбыз деп айтмакпыз. Бирок ортодо бир окуя болуп кетет. Жанагындай бир чабыштар болуп турган кез экен. Ошондо бир күнү капыстан кол салып, ушу бугуларга Бообекти, кимдин улуу баласы болуп атпайбы, Жаманкулдун улуу баласы болуп атпайбы. Анан ал киши биринчи баласы болгондон кийин, боосу бек болсун деп, жаман көз, жаман сөздөн алыс болсун деп ырым кылып. Итбок деп, итбогум, итбогум деп эркелетип жүрүп, кийин Бообек аты өчүп эле Итбок болуп калган экен. Көп санжыралык айткан санжырачыларды Итбок деп жүрүшөт, жазма маалыматтарда айтат Итбок деп, бирок анын аты Бообек. Андан кийин Боокей иниси болуп атат, мына мен азыр эле санап кеттим. Андан кийин Төрө Кочкор, Кыдык Белек. Мына ошол бир момент болгондо, жанагы кол чапканда Итбокту өлтүрүшөт. Өлтүрүп туруп аялын, ал апабыз жөнүндө эч аты жөнүндө жазылган эмес экен, бул кимдин кызы экени да айтылган эмес. Ошо менен колго түшүп, тигилер алып кетип калат. Бообек өлдү, анан тиги кыз жок. Ошо менен калмактардын колунда курал болгон, өзбектерде курал болгон, бул сарттар эле келип алып кетти го Анжияндан, ушулар эле чаап кетти го деп, булар болголоп калат, сарт алып кетти депчи. Анан кийин алардын курал жабынан коркуп, кыргыз бугун эли дагы бара албай жүрүшөт, ажыратып алууга мүмкүнчүлүктөрү жок, коркунуч сезим, чыгым көп болгон кездер. Анан ошондо жанагы дагы эле биздин бугунун Туманын уулу Акүчү деген мал менен Анжиянга соода кылып, жердин шартын билген, өзү Акүчү баатыр деп коюп калыптыр кийин жагында. Ошол жигит бир мал менен Анжиянга деп, Анжиянды, Фергана өрөөнүн баарын эле Анжиян деп түшүнүшкөн экен да. Анжиянын ичинде Оштон баштап эле ары карай Анжиян дей беришкен окшойт Кыязы. Жазма булактарда ошондой болгого туура келтирет да сизди. Мына ошол жерден бир малды жанын сатып алып, анан келатышканда бул жайлоодон анан бир эл жайгашкан жерди көрүп, кудай конок болуп түшүп калышат. Түшүп калып эле киргиле кирип, ал кезде кудай конокту кабыл алчу да. Киргенде эле жеңесин тааныйт. Жеңеси тааныйт, унчукпайт. Тиги жеңеси да тааныйт, унчукпайт. Абдан жакшы, кадырлуу конок болушат. Анан баягы ал кезде боз үйдө тургандан кийин, баягы төшөккө жатаар маалда, жай салынган убакта бир эс алууга чыгышат эмеспи. Ошондо калып Акүчү айтат: «Ой, жеңе, кандайсың, эмне өң арык, бабың начар го», — деп баягы кыргызчылык салтты айтып атат да. Самом деле башка деле толук эле болсо керек. Анан айтат: «Сизди көптөн бери таппай, алып кете албай жүрдүк эле, кудай буйруп, мына кезиктирди, мен алып кетем», — дейт да. Анан: «Айланайын, Акүчүм, — деп айтат, — мен ошол 10-12 жылдын ичинде төрт балалуу болдум бул кишиден. Бирөөнүн аты Сумбул, бирөөнүн аты Кайсар, эки кызды болдум, Каркырын, Тоту деген. Анан бир мамбетим үчүн төртөөнү таштап кетиш мага кыйын болот го. Сен адам мени аясаң, — деп көзүнөн жаш агып кетет экен, — мамбетимди алып келип бир көргөзүп кетсең, ушундай бактылуу болот элем», — дегенде, анан тиги Акүчү сразу тез эле: «Болуптур, жеңе, жазда келем, бир айдын ичинде келем, 30 күн дегенди санап туруңуз, мен келем дагы, бул үйгө акырын келем дагы, мал болуп жөөлөйм же уй же бука болуп дегендей, үйдүн капыштын. Ошондо балаңыз менен даяр туруңуз же өзүңүз даяр туруңуз». Анан кийин эме ойлоду да, бирөөнү ала кетер бекен деп. «Өзүңүз даяр туруңуз, чыга калсаңыз, анан мен мамбетти алып келем, ошондо барып учурашасыз түндө, эч ким көрбөсүн. Эгер көрүп калса, сизди да, мени дагы, баланы дагы зыян кылып коюшу мүмкүн», — дейт. Анан тиги күтүп жатат байкуш, эне деген, эненин жүрөгү кандай. Анан булар эмне кылат? Бул келет Акүчү, анан Белектин үйүндө чогултат билермандарды, айтат: «Ушундай таптым, Боокенин аялы жеңемди таптым, ушундай экен. Ал сарттар албай эле, ал жанагы тийген күйөөсү ошол Адыгенен Төлөйкөн уруусунун жигити экен, жакшы жигит экен. Анан эми төрт балалуу болуп, тиги энебиз деле ошо болду эми деп калган кез экен. Анан кийин айтыптыр: эми ушундай деп сүйлөшүп келдим, ала качайын дегенге жанагындай өзү айтты жеңем. Анан бирок бир төрт беш жигит берсеңиз, мен ала качып эле келгеним дурус го», — десе, «Тура каласың», — дептир билермандар. «Тура каласың, Мамбети мынакей». Мамбет Белектин үйүндө калат ошондо, башка туугандардын эмес, Белекке. «Мамбетим турат, айланайын, алып кел», — дейт экен да. Алып келгенден кийин, анан баягы ыйлап сыкташып тынчыгандан кийин, анан жанагы Бообектин иниси Боокеге нике кыят экен илгерки салт боюнча. Ошону Боокеден Такабай «боюмда да бар» деген да, сизге айтпай, «боюмда бар» дегенде, анан боюнда болгондон карабай туруп эле нике кыйып коет. Ошондо кыз төрөлөт биринчи, а Боокеден жалгыз эле эркек Такабай туулат андан кийин. Такабай Боокеден туулат атпайбы анда? Тиги биздин Бооке атасы. Бообек атабыз Итбокту өлтүрүп кеткен да. Эми ошол Итбоктун бир тууган иниси Бооке болуп атпайбы. Боокебиз эми атабыз Такабайдын атасы болуп калбадыбы. Урматтуу замандаштар, жанагы мен Алымбай Молдомадовичке суроо берип атпаймынбы. Көпчүлүк элде, мен кыдырып изилдеп жүрөм, ошо Такабайды түштүктөн келген деп атат. Эми бул Такабай уругу далил менен айтып атат чындыгын. Мына бул Алымбай Молдокматович өзү айтып атат. Мына азыр чындыкка жакындап келатабыз. Бул жерде бир сөздөр бар да, түшүнүксүз болбой калбаш үчүн. Баягы Бообекти Итбок деп коет жана Бообек Итбок, Итбок Бообек деп түшүнсөк болот да. Бообекти өлтүрүп кеткенден аялын түштүккө алып кеткен. Бул болжол менен 12-13 жыл жүрүп калат ошол жака. 12-13 жыл жүрүп, төрт балалуу болуп атпайбы. Ал эми Бообектен ошо айылда калган Мамбет деген баласы калган да. Ал эми аял барып тияктан Төлөйкөнгө турмушка чыгып, төрт бала, эки кыздуу, эки балалуу болуп атат. Анан барып Акычуу барып алып келем деп аткан ошол. Жана сиз Боокенин аялы деп койдуңуз, Боокенин аялы кийин болуп атпайбы, Бообектин аялы. Ошо Такабайдын бир жатындаш эжесинен эки жээн бар экен Сарыбада. Сарыбан да көлдө келе элек. Сарыбан да Оштон ооп, тиги Таласка барган. Тарыхый маалыматтар боюнча, мүмкүн, ошол байланыштар болгон да. Көчүп конуп жүрүшүп, булар жолдун астына карабай эле байланыш болгон. Мына ушул байланыштардын көбүн ким изилдеген? Орус географтары. Чыгыш элдерин изилдөө боюнча этностук байланыштарды изилдөө болгон орустун эки чоң окумуштусу болгон. Бирөө Аристов деген. Аристов 1860-жылы эме жазат, китеп жазат абдан. 1896-жылы, кечирип коюңуздар. Бул өзү Аристов ошол мынтип жазат: «Опыт выяснения этнического состава» деп жазат да. Ошол түрк тилдүү элдердин этникалык байланыштарын изилдөө жана алардын санын аныктоо деген заметка жазат. Бул чоң маалымат болот да. Мына ушуну Саул Матвеевич Абрамзон деген пайдаланган, улаган. Абрамзон дагы ошол эле факультетти бүтүп, бирок студент кезде этникалык изилдөө менен Кыргызстанга келет, чыгыш эли депчи, түрк тилдүү деп. Анан аны Караколго жиберет, Каракол уездине. Анан Каракол уездине 24-жылы келген экен. Анда Кара Кыргыз облусу болуп турган. Өзү жаш бала болсо. Жаш бала, студент. Анан Караколдо так ошо бугунун чордосунда жүрүп, бул көп маалымат чогулткан болот Абрамзон. Кайра кетип, 26-жылы окуусун бүтүп, аспирантурага калтырганда, анан буяктан элдик билим берүү комиссариат чакырат дейм, билип калам да. Анан ошо менен келип, Кыргызстанга карып карыганга чейин иштеп берген. Бул кишинин көп эмгеги бар биз жөнүндө. Бирок ушунун 45-бетте мындай китеп жазган, мен да көргөзүп коеюн: «Кыргыздар жана алардын этногенетикалык жана тарыхый маданияттык байланыш» деген китеби да. Ушул жерде көргөзүп турат, 45-бетте бир кызыктай жазган жери бар. Мен мага бул китеп жазып аткан Жанагы Торгой менен Такабай жөнүндө жазганын карап айтып. Ошондо мындай деген жери бар да. Бул киши айтат ушунда: мен, дейт, иликтөөлөрдө этностук маданий байланыштарда Такабайды, анан тиги Торгойду эч бирөөнө байланыштыра албай койдум, дейт. Кары кишилерден гана маалымат алууга туура келди, дейт, бул этностук боюнча. Потом, себеп дегенде, эме жок да, жазуу маалымат жок болгондо бизде. Ошо санжыралык менен ошолорду алар божомолдойт: Такабай ошол түштүктөн келген булар. Себеп дегенде, ал киши дагы изилдегенде мындай дегенди айтып чыгат: бул кыргыз эли 16-, 17-кылымга чейин эле канатташып аткан казак эли менен, өзбек эли менен, анан кийин ойроттор менен, калмактар менен, кара калмактар менен туугандашып, алардын кээ бир топтору бизге сиңип кеткен деп. Мисалы, ал айтат, мынтип жазып атат: түбү казактар абыла, сабыр, чагалдак кыргыздардын сарбаш уруусуна сиңип кеткен. Ал эми отуз уул группасы бугу уруусуна сиңген. Түбү өзбек саналган Такабай уулу торгойлор бугуларга сиңип кетишкен деген божомолду аксакалдардан алган жазат да. Мына, урматтуу замандаштар, Абрамзон да жазып кеткен Такабай, Торгой тууралуу, өзбектен келген жана кыргыздын илгери бул Такабай түштүктөн келген деген сөздүн бир аз жөнү бар. Мына азыр Алымбай Молдокматович дагы далилдеп берет деп ойлоймун. Жанагы Алымбай Молдокматович, мен ойлойм, кыргыздардын ушинтип айтканы, жана биз айтып атпайбызбы, Бообектин аялы кетип калып, анан ошол жактан Сактарга кетти. Сактарга кетти. Алып кетти күйөөсүн өлтүрүп, аялын алып кетти. Өңдүү түстүү киши экен. Ошол жактан Такабайды ээчтип келген деп айтылат бир. Экинчи, боюнда келген дейт. Мына ушул жанагы түштүктөн келген сөз болуп жүрбөсүн дейм да, кошуп койгон. Мына үчүн жанагы кудай конок болгон кирген кишини алар деле ойлошкон экен эми, сарттарга дегенде көрсө, адигине Тагайдын эле бир тууган, адигине биздин эле сол канат, биз оң канат болуп атпайбызбы, ошол эле өзүбүздүн туугандар экен. Жанагы кол салганда бугуларга, ошолордон жигиттери барып, муну ошол жака алып кетип жана үйлөнтүп койгондо, төрт балалуу болуп атпайбы. Төлөйкөндөр курсактагы кыз келип атпайбы, жана айткандай, тигиндей болуп атпайбы. Анан. Бообектин ушу аялын иниси Боокеге баш байлады деп жана айтпадымбы. Ошондон анан кыздан кийин эле Такабай жалгыз уул турат. Такабай өзү сөзмөр, кызыл жүздүү, анан кийин мындай бир өткүрүрөөк, тынчыкпа жигит болот экен. Ошон үчүн Белек аны жакындатып жүргөн. Белек чындыгында бугуну башкарган адам болгон. Белектин тең көп кичүү да, иниси катары бир чети агасынын баласы катары. Бул тиги Бообектин Бооке агасынын аялынан Мамбетке ини болуп калып атпайбы. Мамбеттин жашы кимден, Такабайдан 14 жаш улуу, улуу. Мына ошону карап, Белек өзүнө жакындатып жүргөн. Ошон үчүн көлдө Белек Такабай белексийт деген жери бар. Тиги эле тоңдогу жанагы, жана жакында тоюн берген Торгойдун агасын атын унутуп атам, ошол киши да Кыдык улусу да. А Торгойдун дагы бир тууганы болот. Анан тиги Торгой тыңыраак болуп, анан кийин Кыдык эң тыңы, ошого жакындап, жанагы кадимки эле Такабай белексийт дегендей, чогуу ошо балдарын багып алсам деген эле маселе бул. Я Торгой. Тиги жакындаганда тиги эле агасы эле жактырбай, Торгой кыдыксыйт деп калган. Негизи Такабай белексийт деп, белексийт дейт же болбосо Торгой кыдыксыйт деп айтып калат да. Эмне үчүн айткан Торгой кыдыксыйт эле? Бул Торгой Кыдыктын баласы эмес, бул анын бир тууганы Төрө Кочкордун Куржун деген баласы болгон. Ошол, калп айтпасам, Куржун Торгой Төлөгул. Анан Торгой Кыдыктын Жаңыбай, Жакшыбай, Жаныбек, Кутулдук деген балдары бар, ушулар менен жакшы болуп кеткен да. Ошон үчүн жана Торгой кыдыксыйт деп калган ошондон. Эң туура айтып атасыз. Себеп дегенде, мисалы үчүн, жанагы көлдөгү эң санжырачы, атактуу ыр менен жазган баардык биздин бугуну Молдокмат Кулумбай деген талды сулук санжырачы бар. Муну кыргыз эли бүт билет. Мына ушунда мындай деп жазган жери бар: «Ит боктон Мамбет экен, — дейт, — Ысык Көл жээгин мекен, — дейт, — Боокеден жалгыз Такабай, сөзү бир мыкты чечен, — дейт, — белектер менен бир жүрүп балдарды баксам экен», — дейт. И тиги Кыдыкка жакындап дагы эле ушундай эпизод менен барып атпайбы тиги. Ошон үчүн анан тигинин бир тууганы эле, биздин кыргызда ушундай бар да, бир тууган биринчи сен тиги кыдыксыйсың деп, тиги улуусуна, атасынын агасына барып атканга жактырбай турат. А бул жерден болсо жанагы Белектин элге алынганы, анын үч аялы болгон: бирөө Жаркынай, аны кээ бирде Ай Жаркын деп жүрөт, кээ бир кол жазмаларда Жаркынай эне деп жүрөт, көпчүлүк айтат. Булар бутуна туруп калган. Анын 10 баласы болгон. Такабай да жанагы 10 баласына тиги Мамбеттин энесинен, жанагы Саты Алдаштын энесин, Жаркын энени алып атпайбы Белек ата өлгөндө. Ошолордун баары биригип калып, бул деле ошондо туура айтып атат, белектер менен бир жүрүп балдарды баксам дейт экен деп. Такабай негизи биз сүрүштүрүп көрсөк, бул Белек, мен болжол менен 1690, 1700-жылкы киши, болжол менен айткандачы. Бул Такабай бир кийинки төрөлгөн бала да. Сиз айтсаңыз, ошону, Белектин сөөгүн кайда коюлган? Аксыдагы Сафен булак деген, Булан деген мечит бар экен. Бул арабтардын мечити экен. Билесизби, жазма маалыматтарда арабтар келип, Таластын жанында согуш болгон, чоң согуш кыргыздар менен. Мына ошондогу, мүмкүн, ошондогу Аксы, азыркы эле Аксыда, ошол жерде бул эме деген мечит бар экен. Ал араб тилинде айтылып калат экен. Жанагы аты Софин булак деген ак деген сөз экен, а булак деген ошону күмбөздү тазалап, тергеп, тазалап жүргөн келин бар экен, өзү араб. Ошон үчүн ошонун атында коюлган экен. Ошол арабтардын ислам динин түзүүчүлөр дегендей кылып туруп, Белек атабыз өлгөндө, Мамбет болсо Такабайдан 14 жаш улуу болуп атса, анан Мамбет менен Такабай алып алып, сөөгүн баягы ошол кездеги биздин кыргыз бугу, түндүк кыргыздардын баары сөөктү, ардактуу кишилерди ошол жака анжыянга алып барып койсо, муну ардактап атат, сөөктү сыйлап атат деген сөз болгон үчүн, ошол намыстан калбасын, бул эл башкарып жүргөн киши болсо, жанагындай жуңгар ойроттун жапырыктарында бугу элине аман алып келип жүргөн киши болсо, анан ушуну талаага таштайбыз деп алып барып кетип атпайбы. Такабай менен Мамбет кетти. Такабай менен Мамбет барып, Мамбет улуу агасы болуп атат, анан кийин өзү иниси болуп, сөөктү алып барып, жанагы жакшы жерге койгон, ошол Аксыда Софи Булан деген. Ошонун тегерегинин баары эле азыр жакшы жасалган мечиттер, эл сыйынган жер турбайбы. Ошол жерде эски күмбөздөрдүн, мындай алар күмбөз салган эмес, топурактардын баары эле ошо арабтардыкы экен. Андан кийин барып бизге окшоп. Түндүк кыргыздардын алып барып койгон сөөктөрү көп экен. Эми ал жерге бир аттуу баштуу жакшыраак кишилердин тукуму бар болсо, кичине жолубуз бара алчу эмес экен. Биз, өзүңүз билесиз, ал дагы моют экенин айттым. Анан кийин көлдөгү мындай алып барып токтотулган. Ал жөнүндө анын жакшы, сиз жакшы билесиз, мен сиздин эмеңиздин баарын угуп жүрөм, көрүп жүрөм. Эми бир кызык жери ушул: экөө барып, тиги жакты коюп, анан кийин жүрөктөрү Кудай алдында биз жакшы милдетибизди аткарып келатабыз атабыздын алдында деп келгенде, үйдө той болуп аткан болот. Ой, бул эмне той болду деп келишет. Келишсе, анан киргиле, киргиле деп, анан кийин бул жерде эки вариант менен айтып жүрүшөт. Алдаш менен Саты мерген жигитчилик кылып, мындай жер чалып, жүргүнчү жүрүп кетип, анан кийин бул тойдун аягында келип калышыптыр да. Анан кийин ошо алар киргенде, биринчи вариантында деп айтат, экөөнү жерге бир отургузуп туруп, табакка эт алып келип, анан: «Ой, бул кандай эт, бул эмне эл топурак той?» — десе, «Ой, жаркын энебиз кызыл уул акеге баш кошту, ошонун тою», — дегенде, Саты туруп табак тебейтир. Бул караганда күйөөгө тийип, бизди уят кылып, бул эмнеси дегенде, анан тиги Алдаш тура калып: «Ой, жакшы болгон туурабы, апам көп, атам өлсө дагы атамды көргөндөр өлбөсүн, энем дагы күйөөгө чыгып, бизди дагы аталуу кылып, жакшы кылып аткан экен», — деп, этти терип салып, этти аябай жеп, «Рахмат атам, апама, көп жашасын энем», — деп, анан сорпосун ичирген. Ушул варианттан анан жанагы жаркын энебиз көзүн акырайтып, Сатыны карап, кичине таарынгансыган мамиле кылган, тили менен ага мындай жаман сөз айткан эмес экен, Алдашка аябай ыраазы болгон дейт. Анан экинчи вариантында баягы ал кезде каада салт ушундай экен: экөө эки өзүнүн өргүсүнө түшкөндө эле тиги келиндерден табакты алып барып тарттырат экен да. Биринчи ошо Алдаштыкына барганда, Алдаш: «Ой, бул эмне?» — дегенде, жанагындай кайра ошо жана биринчи вариантта айткандай, Алдаш: «Ой, жакшы болуптур, жакшы болуптур, аталуу болгон турбайбызбы, энем да жакшы болгон», — деп. Анан бул кандай тийди дегенде, ошондо көргөн билгендерин айтат. Ал киши жаркын эне бир 40тан өтүп калган кез экен, чачтан акаралап калган киши экен. Эми ал кезде жаштын узундугу ошондой ченемдүү болгон да, азыркыдай эмес да. Анан ошондо ак чачын тердирип: «Мен кызыл уулга эле тилем, Меке деген биринчи аялымдын балдары да тең, анан алардан баягы токолдун балдары деп, кичине балдарым, менин балдарым деле чоңоюп турат, бирок кичине өгөйлөбөсүн, андан көрө тиги белектин жакшы көргөн кызыл уул, ошого эле тием», — деп, анан баш кошкон экен да. Анан тиги ким болсо, Алдаш ошону жакшы түшүнүп, анан тиги аял айтып келгенден кийин, ким, жаркын эне аябай ыраазы болуп, «Келечегиң кең болсун, айлайын, укум тукумдуу бол», — деп айткан экен. А Сатынын аялы келгенде эмне болду дегенде, Саты жанагындай тебиген жанагы эпизодду айтат эле: «Таптакыр жоготкунуң, бул энем ит болгон турбайбы, караганда күйөөгө тийип, бизди уят кылып», — деген экен. Ошондо жана акырайып карап койгону менен, Саты да тукум начар болуп калып, аз болуп калган экен. Бул ошол эненин каары тийип калган деген сөз бар бугу ичинде. Урматтуу замандаштар, бул жерде сөз түшүнүктүү болуш үчүн, белек кээ бирде айтат, 90го, кээде 100гө чыгып каза болду дейт. Мен билбейм, иши кылып, карыган кезинде каза болгондон кийин белектин аялы Жаркын, анда айтып атпайбызбы, 40 жашта болгон. Бул Жаркындан Алдаш, Саты, Алдаяр, Токой, Токоч, менимче, беш бала, ошо баягы жаш деп айтсак болот. Анан баягы кызыл уул деп Такабайга турмушка чыгып калган учурда, жанагынтип белектин сөөгүн коюп келгенде, жанагы тойдун үстүнө чыгып атышпайбы, ошондо жана Саты жанагынтип каршы болгон да. Мына ушул жерин айтып коюш керек. Бул жанагы 10 бала, анан 15 бала деп, менимче, ушу беш баланы да кошуп алган болуш керек да. Ошол жанагы жаркын энебизди алгандан кийин, ошол беш баласын алып келип атпайбы, сиз айткан, мен кайталабайын. Ошолор менен Такабайдын өзүнүн 10 баласы болгон экен, ошол менен 15 балалуу болуп калып атпайбы. Эми Такабайдын өзүнүн канынан чыккан жети баласы биздин Чоң Өрктүдө, мына мен жазган Чоң Өрктү айылында, мен Такабаймын, ошо Чоң Өрктүдө турушат. Мына Сүлөкөн жанагы сатып алды деген Мамбет уулу эмеде аял болгон деп атпайбы. А мен Алматыда Семиреченский облустунун архивин таап келдим. Сүлөкөнүн жашы канчада экен, аялы канчада экен, балдары канчада экен, канча малы бар экен, каттоо 1885-жылы. Даана китепке кийирдим мынакей. Эми Элдос тиги Санжарадан уккан, жазып койгон экен. Бул, кечирип коесуз, Сүлөкө деп аялдын атын айтып жүргөн, бул Сүлөкө кишинин аты турбайбы? Эркек. Ошол Санжырага Элдостун жана Шат айыл дегенде, Санжыра сатып алды, Санжырачынын айтканы, Өрктүдө Сүлөкө деген буг энеде эле аялдын атынан бир уруу бар деп атпайбы. Анан эми өзүңүз билесиз, Өрктүдө баарыбыз чырылдап атык, бул Сүлөкө эркектин балдары деп. Ал тем более азыр биздин айылда 120, 130дан ашык түтүн алар. Анан мен Кудайдын буйругу менен бул Алматыда Семиреченский, баягы генерал адъютант, туркестанский генерал губернатор Куропаткиндин имениясынан 86 барак архивден кагаз алдык да. Ошондо жазылып жүрөт тиги Сүлөкөй эркек экендиги, анын аялы, өзү Сүлөкөй 51де экен, анын аялынын жашы баары катталып жүрөт, балдарынын баары катталып жүрөт. Анан мен ушул экрандан айтам: Сүлөкөй чындыгында эркек болгон. Эми Санжырачы, көрдүңүздөрбү, жанагы аксакалдардан алган маалымат боюнча Абрамзон Такабай менен Торгойду сарттар, өзбектерден бир сиңген топ болуш керек деп атпайбы. Мына, бурмаланган. А бирок жана Акүчү барып таап келген жер Адыгенен Төлөкөн уруусунун эле кишисине чыккан экен да. Ал кезде эки бул Тагай менен Адыгенин балдары чабышкан көп. Анан ойлошту да, бул эми сарттар менен кошулуп келгенби же өзүлөрү келип чапканбы? Капыстан, внезапно чапкандан кийин жанагы ит бокту өлтүрүп, энебизди алып кетип атпайбы. 12 жыл, 14 жылдан кийин келгенден кийин анан элде жазма болбосо, метрикасы жок болсо, айтат да: баягы Бообектин баласын, Бообектин аялын алып кеткен сарттан бала келди, ошол Такабай экен деп, ортодо кыз төрөлгөнүн билбейт. Абрамзон болсо элден алган маалыматты жазган, бирок ал калыстыгын жазып кеткен. Ал мындай, бул этностук маданияттык байланыш 16-, 17-кылымда эле бул кыргыз менен казак, калмак, өзбектер менен тыкыз болгон деп айтып атпадыбы. Кечирип коесуз. Мына, урматтуу замандаштар, мен, өзүңүздөр билесиздер, көп кыдырып эл иликтейм. Ушу Такабайды бир айтып берсеңер деп. Такабайдын эли, кээ бир санжырачылар, мына сиз окшоп так билет экен, айтты: ал түштүктөн эмес, ал Боокенин баласы Такабай депчи айтып коет. Мына азыр Алымбай Молдокматович далилдеп отурат да. Ошол кезекте дагы элдер ката кетирген, баягы уккан сөз. Кээде мен ойлочу элем, ошол жанагы Бообектин аялы тияка барып 14-12 жыл туруп калбадыбы, ошондо Такабайды ээчтип келген го деп ойлогом да. Көрсө, Такабай бияктан төрөлүп, Боокеден төрөлгөн экен да. Эми айтсаңыз, бул Такабайдын бир тууганы Кара Султай деп жүрөт. А бул эми сиздин сурооңуз эң туура, мен да китепке бөлүп жаздым. Кара Султай деген жанагы шатылык киши, жанагы жети баласы чоңорту деп болуп атпайбызбы. Жети баласы мындай: Сүлөкө, Кой Туйбас, Усуп, Жабак, Токтомуш, Кашкабаш. Кашкабаш. Мына ушулардан башка үчөө, Такабайдын үч баласы шатыда. Анан кийин Мамбет уулу ошо шатыда, төртөө турат. Себеп дегенде, Жаркын эненин балдары менен алып, анан Мамбеттер ошол кезде баш аз болгондон кийин Мамбеттен тараган балдар аз. Аны Найманбайбы, Найманбек деген уруу кылып койгон. Анан кийин айтылып кеткен Такабай уруусу деп эле. Ошол жерде, ошо шатыда Кара Султай деген адам болгон экен. Өзү зор, чапжаак, анан кичине кара өңдүү киши болсо керек. Эми ал кишинин бир Өзү аты Султай турбайбы? Султай экен. Эми могу жерде мен ушуну атайын баягы жазып жүргөндө мындай дейм: эл оозунда дейт алынган чыгаан, эл оозуна алынган чыгаан мыктылардын бир үлпөтүндө Тилек Матат айтып атат: молдолордон кат калат, усталардан дат баспаган зат калат, сиздерге окшогон асылдардан жатка айтылган нуска сөз калат. Кана эмеси, дагы бир нускаңарды айткыла, жаштар уксун деген экен. Ошондо жана акени берет ошондочу. Анан ошондо арасында биринчи ошондо Боронбайга берет экен. Боронбай султан эмесиңби деп, кимге, Сартакеге айтат экен: сиз сүйлөңүз эми, сакалдуусуз десе. Ай, тиги Боронбай султаныбыз да чынында биринчи ошол ыр менен айтышат да буларчы. Анан Мойтак айтат экен, анан Сартек айтат экен, анан Мураталы бий, анан Солтонкул бий, анан Такабай Кара Султай дейт. Мына сиздин сурооңуз ушул жерге келип атат. Анын аягында акыл чечен деп туруп Тилекмат нуска айтат экен. Эми Такабай Кара Султай мындай деген нускасын айтат: аргымак как жарып өзөндөн кирген дайрасын, азамат чыкса элиңден, калайык көрөт пайдасын. Карылуу жылкы кечпеби калкыган көлдүн дайрасын, кайраттуу чыкса элиңден, калкы көрөт пайдасын. Ага тууган кимде жок, сыйлашпаса жатча жок. Бедели жок туугандан бөз токуган, бек токуган бөз жакшы, медери жок туугандан бек сүйлөгөн жат жакшы дейт. Бул эми ушулга ырына караганда Шат айылынын аягында. Саяктан чыккан баягы айтылуу баатыр Кетирекейдин уулу Алымбек ормон менен баягы таарынышып кетет эмеспи, мылтыкты алып кеткен. Ошонун сөөгү ошол жерде коюлган. Ал дөң, ошо дөң кылып чоң койгон Алымбектин сөөгүн. Ошону Султан дөң деп айтып калышыптыр. Эмне үчүн деп мен тиги жактан аталардан сурадым да. Болгон десем, Султай ошол баягы коюлган күмбөздүн ордунда дөбөчө болуп калган. Ошол жерге ал Султай барып дайыма отуруп, куран окуп, анан мал залын карап, көз салып отурган, Султай дөң болуп аталып калган экен. Ал Мамбет атанын Бокой уулу Султай дайыма ошол дөңдө отуруп, малын көздөчү экен. Өзү кара суу, алыбеттүү киши болгон дешет. Жогоруда айткан ырына караганда, оозунда сөзү бар, орду бар, колдогон бул көлдөгү чыгаан мыктылар менен тамакташ болуп жүргөн Кара Султай. Бул эч качан Такабайдын бир тууганы эмес. Туура айтасыз. Мен ойлойм, ушундай сөз бар: бул жанагы Бообектин Мамбетинин баласы болуп эсептелет, айтылат да Султай. А жанагы кара киши болсо керек, Кара Султай. Демек, бул Такабай менен Кара Султай агайын эмес. Агайын эмес. Бул Мамбеттин баласы. Мамбеттин небереси баласы болуп атпайбы. Мына, урматтуу замандаштар, илгерки жазган санжырада каталыктарды азыр түздөп атабыз. Муну ушинтип иликтеш керек, иликтесе эле чыгат. Бул биринчи жолу Такабайдын баш аты деп айтсак болот. Бара бара муну дагы түздөп аласыңар деген ойдомун, урматтуу Такабай урпактары. Эми сиз айтсаңыз, бул Такабай өзү биринчи баласын биз айтып атабыз, бирок биринчи баласын Түлөберди деп жүрбөйбү? Түлөберди молдо деп айтылат биринчи баласы. Ошо биринчи баласы. Мына мен ошо могу китепте, сиз уруксат берсеңиз, бүт баардык маалыматты кыдырып, мындай боектуу баракчаларга кийирдим да, ошондо ар бир тукумдун атын көргөздүм. Эми бул жерде мынакей Такабайдан тиги улуусу Түлөберди деп дагы айтылат. Ал эми Алатай, Чике деген аттар мурда эч жерде айтылган эмес деген баамдан дейт. Кээ бир жазма булактарда жазып жүрөт, Такабайдын Алатай, Чике деген балдары бар деп, Таздар дегендер бар балдар. Булардын эмеси жок. Тээ Тогуз Торо, Жалал Абад, Арсланбак жакта баягы Белек хан, Белек эл баш бугуна сактап жүргөн кезде, жана жуңгар ойроттук жапыракта, ошол жакта жүрүп жүргөндөгү бир сөздөр болуп кеткен болуш керек. Эми мындай да, бул Такабайдын жети уулу Чоң Өрктүдө, үчөө Шатыда. Булар бир эле келип, булар жашаган жерибиз, түбүбүз. Совет мамлекети чыкканга чейин орус патшалыгы келип, Караколду өзүнчө оёз, уезд кылып туруп, ошондо биринчи булар башкаруу системасын түзгөн да. Ошон үчүн кыргыз элинин, баардык кыргыз элине болуштук, волость деп койгон. Ошого болуштукка болуш, анан кийин анын кандидаты управляющий деп койгон. Ошондо биринчи болуштуктун аты Такабай Алдаяр Токоч. Ошого мына ореке мөөр, мынакей биздин Такабайдын баласы Жабактын, Жабак Такабайдын жанагы баласынын, Түлөбердин балдарынан да булар. Эми Алимбек деген баланы болуш койгон. Бул үйлөнө элек кезде болуш болуп атат. Чыгаан бул жерде жылы да бар мунун. Бул Такабайдын мөөрүбү? Ооба, бул Такабайдын мөөрү. Андан кийинки болгон киши мына Супатай Көкчү, ортодо дагы Рустамбеков деген болгон. Ушул 1871-жылы алып атат бийликти. Ал биринчи эле 1860-жылдары келип, волостторду уюштурганда, ошол биздин Такабайдын Алымбек Жабагы уулунун деген. Ооба, Жабагы уулу. Ооба, ошол баланы койгон да. Бул өзү абдан кыйын киши болгон экен бул дагы. Андан кийин эле ушул бийлерди да шайлашкан да ошонун убагында. Ошондо биз ошол азыркы сиз барып айтып аткан чоң таштын маңдайында кең сууда турчу экен бүт бугу. Биз ошол жакта турчу экенбиз. Ошол мурун кең суу болуштугу беле? Жок, ошо Такабай Алдаяр Токош болуштугунда. Анан жанагы бизге белгисиз маалымат, жана Алымбек болушубуз, атабыз да, эми ошол кандай тил табышпастык болуп калганбы, муну орус аскери губернатору куугунтукка алат экен. Мында бир варианты бар: ошол эле биздин тиги кең сууга келип атып салган деген варианты бар. Бул кээ бир абышкаларда ооздон айтылып, бири бирине болуп, толук маалымат эмес. Экинчи бир варианты бар: өзүнүн эле тукумунан. Жеңишбек деген бир байкем бар, ошонун тукумунан прямой. Тиги өзүнүн бала болгон эмес, анын инисинин, күрөңкөнүн баласы. Анан ошол айтат: «Жок, менин атам айтышынча, ал качкан, бул казактын бир жеринде жүрөт, барып таанышып келели деп мындай аталардан айткан, мен чыгынбай калдым» деген сөзү бар. Бирок чындыгында биринчи волосту Такабай Алдаяр Токоштоп курган. Ошол кезде кибитка, число кибиток деп жазып, 423 боз үй болгон экен. Анан 1873-жылы эң көп кең эмени, Такабайды жанагындай ситуация болгондон кийин жоюп туруп, Кең Суу волость деп кошкон. Ошондо ошол бугу элинин эң көп кибитканын саны 1828 кибиток тиги бугуда болгон, Кең Суу волостунда. Кең Суу волостунда, көрдүңүзбү? Бул өзү 1870 жылы, 70-жылы болуп атат. Мен ошол бүт архивдин данныйды алып келдим. Бул генерал губернатор кол койгон. Анан 3 жылдан кийин эле булар 1400гө түшүп калып атат. Ортодо эл бир тобу жок, сөзсүз түрдө сиз да ойлойсуз деп, кайда кетип калган эле? Анан бул кийин бул Кең Суу деген кышында суук, Каркарага жакын, билесиз, кар калың. Анан ошо жаш балдардан суукка баягы байырлаганга жер анчалык эмес. Бул көчмөн калкына орустун айласы жок, ошол жакта туруп турушкан. Баягы мурункудай Каркараны бугулар жайлап, кыштап бери жака жайыла албай калган кез экен да, баягы волос волос болуп уюштурулгандан кийин. Анан ошондо жанагы 1873-үдөн 1876-жылга чейин бийде ошол эле Алымбектин иниси Күрөңкөй. Күрөңкөй, э? Күрөңкөй болуп атат. 78-жылы. Жабагын 1873, 76, 3 жылдан шайланышып турбайбы, билесиз. Садыр эке эң көп көлдөгү калктын, Садыр эке 11 жолу шайланган, башкасынын баары 3 жылдан, 3 жылдан келген. 11 жылга шайланган Садыр эке. Анан ошондо Күрөңкө жанагы оёзду, Иванов деген оёзго бир кичинекей эме алып алып, жанагы алтындын эмесин, атын унутуп атам, чөнтөгүнө салып алып калп эле жыйынга чакырганда көлөчүмүн унутуп калдым деп, анан кайра көлөчүн алган кирмиш болуп, Ивановго: «Сизди элимдин атынан кайрыла турган сөзүм бар эле, айт, бий», — дегенден айткан экен да: «Биринчиден, сиздин кызматыңыз, иш ордуңуз жакшы болсун деп, могуреки жамбыны сизге тартуу кылайын деп элим суранды. Экинчиден, бизде маселе бар. Саяктан Нурмамбет, бизде Урмамбет дейбиз, ошолго эки үч жолу кайрылдым, майнап чыгара албай койдум. Мына Алдаяр бугу, Такабай бугубуз, Алдаяр, мына Алдаяр аксакалдын авторитети менен тиги жерге алып койду, орто, азыркы орто. Ар жагында бир ортого бизди кийирсеңиздер, андан ары Саяк, азыркы Жаркынбайдан ушунуга такыр моюн бербей атат. Ал киши деле бизге күйөө бала болот, тиги Нурдөөлөт. Нурдөөлөт чечпей атат», — деп эметкенде, ошондо картограф чакырып: «Эмки кароого кийиргиле, бул кишинин эмесин чечип бергиле, бугу болсо, анан бул Кең Сууда эмне үчүн көчүп атасыңар?» — деген Ивановдун сөзү бар экен жазма маалыматта. Кар калың, жаш балдардан оору көп болуп, чыгым көп болуп атат деген экен. Жанагы 1870-жылы 1800 кибиток болуп атса, 1873-жылы 3 жылда 1400 болуп атат. Эми канча процент жок болуп атат? Мына ушундай себептен кийин, а баракелде, азыр биздин элдин баары, Такабай элинин баары Күрөңкөй атага рахмат ушу жерди алганга деп сыйынышат. Анан бирок бул мен тиги Семиреченский областтан данныйды алып келгенден кийин, ошол сүйлөшүүдөн кийин, 14 жылдан кийин алып атабыз биз, көрдүңүзбү, создуруп туруп жүрө берген. Бирок ошол жерге келип отурукташат. Отурукташып, эми баягы кыргызбыз да, таң көрө 10 баласын, Такабайдын 10 баласы келип отурукташып жер бөлүшөт, огород, огород энчисин бөлүшкөндө, анан кээ бирөөнү, азыркы Чоң Өрттөн өтүп калсаңыз, сол алма бак бар, таштуу жерге айдалган, бирок жакшы алма бак да. Ал кезде эми такыр эле таш, жайыт сыяктуу бирдеме да. Анан бизди ташка бөлүп коет деп, тууган ичинен нааразычылык болот. Анын арасынан тың чыкмалар болуп, жана үч атанын балдары түнү менен көчөгө качып кетет. Анан мен ал аксакалдардын балдарына кезиктим: «Туура, балам, туура», — дейт. Айылда биздин атам 105ке чыгып каза болгон, ада айткан, ушундай болуп таарынычтан кеткен, чогуу эле болчу. Анан барып эле Шатыдан жер таап, жана шатылык айыл Такабай толук, үч баласы Такабайдын ак баласы, төртүнчү Мамбет уулу. Мамбет тиги 14 жаш улуу болуп атса, тиги атасынын, агасынын баласы болсо, бир чети агасы болуп атат. Анан тиги энеси бияка келип атканда, бир эле Такабай балдары деп калган. Мамбеттен абдан тың чыккан элдер көп болгон. Мамбеттен мына Такабайдын уруусу деп Такабайга байлап койду. Фатима деген эжебиз биринчи ректор сельхоз, тиги мединститутка. Ошо суроо ушундай бар да, ошо Такабайдын ичинде. Тың чыкмалар деп, биз тың чыкмалар деп эле айтып калабыз кыска эле. Ошол жөнүндө дагы айтып кетиңиз. Убереки Мамбет тукуму, Такабай тукуму деп калганда, ошо да булардын энеси бир. Ооба, эне бир болуп атпайбы. Эми Такабайдын мурунку Бообектен төрөлгөнү болуп атпайбы, Боокеден. Эми сөздү бир аягына чыгаралы, могу жерин айтып кетсеңиз. Такабай канча жашында каза болуп, каччанга коюлду бул? Бул мындай экен: Казакстанда көп жер ошол кез замандарда кыргыздын эле жери болгон экен. Эми жайлоодо мындай чек коюшкан эмеспи, малды жайгаштырган боюнча эле. Ошол жерде кыргыздардыкы, ой, чек кыргыздыкы, аркы жак буяк деп калган да. Анан ошондой бир жерде Тоо Челек деген эле кыргыздын эле жеринен каза болот экен. Азыр Тау Шелек деп, ошол жерде 90го чыкканда каза болуптур Такабай өзү. Белекти жана айтып кеттиңиз, Белек атабыз 100гө чыгыптыр. Белек атабыз 100гө чыкканын алдында могу тиги адегенде Кетмен төбөгө жана жапырык болгондо качпадыбы Гисар Гүлөпкө деп, анан кийин Сарбагаш Солто тет жака кетип, Белектин эмне үчүн жанагы хан катары сыйлап калганы, бул элин хан шайланган эмес, элин чыгымсыз жер которгон эле болбосо, бул барып эле Кетмен төбөгө отуруп, калмактар менен мамиле түзүп, Кетмен төбөнүн суулуу жерине ушул буу элин алып барып эле жер айдатып, эгин эгип, калмактар эгинге жок экен, жоокерчилик. Анан эт баягы жоокерчилик менен жүргөн, анын үстүнө баскын жер болуп атпайбы аларга үчүн булар. Анан ошол Белектин күчтүүлүгү менен бул эгин алып, абдан баягы жер которгон эле болбосо, бугу эли кордук көрбөй калыптыр. Бар. Тигилер кетип атпайбы Гисарга чейин. Казак кайың сап Эсенбердин деген мага окшогон доктор наугу эсептеп чыккан жазма маалыматтардан, ошол калмак менен чабышканда кыргыз аскери калмакты түбөрүн миллион казакты кырып салган калмактар келип турупчу. Эсенбердин деген даана статистика менен берген да. Бугу эмне үчүн аман калды дегенде, ошол жанагы эгин тегинди алгандан кийин уучун улакка, чөмүчүн чебичке, табагын тайга алмаштырып, кытайга жана калмактарга, ойротторго алмашып, Белек эли жакшы жашай баштайт. Сиз муну айтсаңыз, Такабайдын каза болгон жери жанагы Тоо Челек дебедиңизби? Ошо Тоо Челекте ошол жака азыр бала урпактар барып турабы? Азыркы биздин алдыбыздагы поколениялардан барган бар, ал кишилердин да көзү өтүп кетти, кары болуп. Алар улуу Ата Мекен согушка катышкан, барышып көрдүк тигиби деп. Эми мына биреки Шатынын маңдайында казактын шатысы бар, уйка шаттар менен көп айылдар бар, Жалаңач, Жылаңач деп, ушулардын баары. Анан ошол эле жакын эле жерде экен. Анан ошол жерге коюлуп калган экен. Анан куран окутушат экен. Жаманкул да жанагы Коңурат бөрү менен чабышып келатып да ошондой талаадан өлөт эмеспи. Ага казактардын жери ошол жерден, алар деле кыргыз Жаманкулдун күмбөзү деп эме болуп туруп, куран окуткандай, алар дагы кичине сый менен урмат асызга ошол жерде алар дагы ушу казак эли дагы бир тууганбыз деп, ошо урмат менен куран окутушат экен ушул күнгө чейин. Азыркы жаштарда минтип издеп деген жок, чынын айтыш керек. Мына кудай буюрса, кээ бирлер жана Үркүндө көп жоголбоду көлдөн, ошолорду издеп барып келгендер таап келип жүрүшөт. Могуреки бул секрет да, кармалган документ, Куропаткин чоң семиреченский, араң алып чыктык. Ошол ошондо көп маалымат бар экен. 1885-жылы эл каттоонун баары түпкү энебиз, мисалы үчүн, мен Токтосов атам 50 башчы болгон экен, аялынын аты Шуру экен. А түпкү энебизди биз Шуру, тиякта Такабай атабыздын күмбөзү эмес, өз энебизди билбей калганбыз да. Мына ушундан алып атабыз. Эми бул Такабайдын ушул жердеги эле эмеси, эмне үчүн Такабай Белектен кийин жана бугуну, бугу элин ээрчитип, тиги Белек карып 100гө чыкканда керезинде айтып атпайбы жанагы, ал кезде Айжаркын деп жазыптыр бизге, бирок Жаркын энебизге айтып атпайбы: «Ай, тиги бийликти толук Такабайга бергиле, элди аман эсен момундай чоң жапырыкты алып келатсам, бир туура эмес иш болуп калып, жок болуп калбасын, ошол Такабай билет», — дегенде, ошол жанагы биринчиден кызыл уулга тием деген маселе ошого да тиешелүү экен. Баалап атат да, Белек бекер киши эмес, 100дөн өтүп өлүп атса, анан жанагындай барып жакшы жерге коюлду деп атса. Анан Такабайдын жакшылыгы ормон биздин бугуга кол салганга чейин элди тынч, баардык ушу Сарбагыш, Саяк, Солтолор менен жакшы жашашкан экен. Ошо Такабайдын бугу элиндеги кичине көзгө басарлыгы. Жана башында сиз сурап кеттиңиз, Такабайдын мына тоңдогу кыдык башыраагы, ал кыдыктын балдары, аркы ар жактагылардын балдары аз болуп атпайбы. Анан ошондон баштап түп району Ак Суу району. Анан биздин мына Ысык Көл районунун аягына чейин, мына биз Такабай бүт эме четибиз, ушунун баары көлдүн чыгыш жагында бугу эли жана көл жээгинде көп бугу деген ушактабыз. Анан бугулардан бизде баягы үркүн, тигиндей мындайларда чачырап кеткендер да бар экен. Кээ бир бугулардын кээ бирлери түштүктөн да чыгып атат. Биздин эле могу тескейдеги кыдыктардын арасында дагы бир топ бугулар, такабайлар бар экен деп азыр айтылып атат. Мага баягы бирөө айтты, келип учурашып келейин деп турам. Муну изилдеп, бир атайын аркасынан түшкөн киши болбосо эле калат экен ушундай. Урматтуу замандаштар, мына Такабай маселесин бүгүн жөн эле көтөргөн жокпуз. Такабай жөнүндө көп баягы бир чыр талаш, бир маселелери бар эле. Бүгүн мына Алымбай Молдокматович өзү баягы архивдик материалын изилдеп жүрүп, далилдеп берди. Биз баягы орустун жазганына эле көп ишене берген болбойт деп ойлойм. Анткени бир мисал: орустар бизге келип, Боронбай менен кезигип, «Ормонду ким өлтүрдү?» десе, ошо Боронбайдын айтканы бар: «Менин уулум Кылыч өлтүргөн», – деп. Ал ойлогон да, ал киши азыр ойлоп атам, ай, баламдын аты калсын деп. А чынында Кылыч өлтүргөн эмес да. Мына ушундай тактыкты, баягы талаштан тактык жаралат дейбиз. Талашпай эле коелу. Сиз ушуну изилдеп, азыр тактап отурасыз. Бул Такабай түштүктөн келген эмес, бул Боокенин баласы. Бул биз жана ээлчип келген го деп бир көп маселелерди койдум эле. Курсакта келген кыз болуп атат. Курсакта келген кызы болуп атат. Балким, ошондон сөз калса керек деп ойлойм. Бул Боокенин баласы. Мен ойлойм, мына жана карыялар, такабайлар мага келип айтышты эле: «Ушуну бир түздөсөңөрчү, билген кишилер жазсын», – деп. Мына сиз өзүңүз жазган экенсиз. Бүгүн мен да кубанып отурам. Бул баш аты деп коелу. Бул деле баягы толук маалымат эмес, бирок негиз кылып алсак болот. Такабай кийинки кезекте эле, Белектен кийинки Такабай деп айтылган сөз ушундан калган да. Жанагы кызыл уул деп бекеринен айткан эмес. Бул жерден сиз бир нерсени айтпай калдыңыз, ушул кайсы деңгээлде чындыкка жакын? Жанагы Белек Такабайды көрсөтүп атпайбы калмак ханына. Ал жанагы охотко жиберип, жанагы казактын Найманбай уруусун орго салып койгон жерден Эсен ханга айтпай туруп, Эсен хан башка жакта турганда, Белектиге: «Сен эми үркүп качып жүргөн кыргыздарга башчы бол, эми хан бол», – деп эле жазып жүрүшөт. Бир башчы болду, Таш Саят деген болот экен да, таш чыбык Саят экен да. Анан ошондо менен Белек башчы болгондон кийин, анан мен карап баратам, көзүм да жакшы болбой атат, ушу Такабайды уруксат берсеңиз, башкарып турсун деп. Анан Такабайга ошо баш көзү болуп атканда эле бир келин келип эле, ботодойбуз ыйлап эле, Такабайдын эшигинен кетпей коет экен. Казактын келини экен. «Эмне жүрөсүң, айланайын?» десем, «Мен Найманбай деген баатыр күйөөм бар эле, ушул мал тие коем» деп, бале болуп Эсен ханга түшүп, ордо жатат, «Күндө тамак алып келем, терең оор, чыгарып берсеңиз» дегенде, анан «Ай, атаң көр» деп, анан баягы кандашпыз да, таң көрү, баарыбыз даамдашпыз да, тамак, Найманбай баатыр болуш керек деген, ордон чыгарып, аябай өлөйүн деп акшык болуп калган экен. Анан ошондо Кытайдын дарыгерлерине дарылатып жибербегенде эле, өзүбүздүн эле кишилер тиги Эсен ханга туура эмес маалымат берип, Эсен хан ачуусу келип, жанагы Белекти айтат да: «Мен сенин тилиң менен тиги иниңди койсом, тиги эле эмне кылган? Менин чечимимди, душманымды, уурунду, тынчыбызды алаңычын кое берип атат, бул кандай? Сен менен өзүңүз билип, өзүңүз эме күнөөсүн коесуз да», – дегенде, анан келгенде үйүнө Такабай келип айтат экен: «Аба, мен качайын», – дейт экен да, «Бул өлтүрөт», – дейт. Айтат экен: «Ай, качпа, качып кайда барасың? Чыныңды, чындыгыңды айтып айткын», – деп. Анан ошондо жанагы сыноо биринчи Такабайдын таманына ыйла жумшак болсо көрөбүз деп, анан мыктар тактай курдуруп туруп, ошону тиги урдуп, тиги коюп коюп туруп, жылан айлап качып келген да, бир үн чыгарган эмес. Анан чын эле бул эр экен деген маани берген. Анан сен эми актаныш үчүн тигиндей болгону жана айтып берет: «Ушундай болду, мен сиздин урматыңызды сактайын, Эсен хандын алдында баланча жыл ордо жатып, кичине адамгерчилик кылып, бул даана хан экен деп, сиздин сый урматыңыз көтөрүлүп атпайбы», – деп. Ошентип андан кутулса дагы, тигилер, жанагы өзүбүздүн эле бузукулар, тиги Эсен хандын кичи аялы менен жакшы мамиле болуп жүрөт деген ушак кылып, анан Эсен хан анан аны мени эми деп туруп, анан жанагы Алтай жака жиберип атпайбы, бугун атып. Кулжа. «Кулжаны атып келесиң». Анан Кулжанын огу менен келип актап атпайбы. Ошол элге алымдуу болгон үчүн, Такабайдын башкы Белектен алып, элге баш көз болуп жүргөн үчүн, бул Такабайдын балдарынын көп зергер аялдардын кийимдерине зергерчиликтерди биздин айылда көп уланган экен. Муну жана Молдокмат Кулумбай атабыз, Санжырач атабыз жакшы айтат да ыр менен. Анан кийин бул өзү сырткы дипломатиясы да күчтүү болгон экен. Такабайдын бир өзгөчөлүгү: Ормон хан кол салмайынча бир да чатак чыкпаптыр башка эл менен. Мына азыркы учурда силер Такабай коому деп түзүп алдыңыздарбы? Такабай коому. Мен ушу өзүм Караколдогу мамлекеттик педагогикалык институттун физика факультетин бүткөн, физико математический. Анан ошондон келип жүрүп, мен кызыл диплом менен бүткөм, с отличием деп койчу эмес беле. Анан ошондо мугалим болуп алтып калган. Анан ошентип жүрүп, анан кийин мен Томскийге Александр Воробьев деген академикке өзүм кат жазып, кабыл алып барып, ошондо даярданып жүрүп, анан келдим. Бияка келип, Бишкекке отурукташууга туура келди. Ал кезде Фрунзеде. Анан биздин Такабай эли баарын эле тааныйм көчөдө, бирок бирде тамак ичпептир жүрүшүптүр. Анан ушундай кылалы, анан чогултуп, ошону бир теңчүм бар, Эсен Болот деген, главный бухгалтер болуп жүргөн айыл чарба автобазасында. Ошонун экөөбүз, анан бир стоматолог Эримбек Жамычиев деген теңчүм бар, ошолор болуп чогулуп туруп, анан чогултканбыз. Ошондон чогултуп, анан иргели иргели отуруп, азыр 18 үй бүлө толук кандуу юридикалык жактан Такабай коому деп уюштурганбыз. Быйыл 17 жыл болду, абдан ынтымактуубуз. Анан айылдардагы жанагындай бир маселелерге, кээ бирөө мындай непа деп бир ооруп сооруп келип калса, жардамга. Айылга мечит салдырдык, ушул биздин инициатива менен. Айылга суу кийирдик, 40 жылдан бери тиги трубалардын баары чириген жерге. Такабай коому. Анан кийин көп мындай бир маданияттык маселелер болуп калса, сырт жерде баягы намыс үчүн чуркап барып, ошо жакшы болот экен. Негизинен азыр биздин тегерегибизде, айылдарда дагы ушу бизди көрүп алып, башка жерде да, ошол Ысык Көл түп райондорунда ушуга өтүп атышат азыр. Себеби мына түштүктө абдан жакшы болуп атпайбы. Тээ жакта миграцияда жүрүп, өзү эптеп тапкан акчасы менен келип, айылын гүлдөтүп атышпайбы. Урматтуу замандаштар, Такабай жөнүндө кыскача маалымат бергенге аракет кылдык. Мен ойлойм, көптөн бери менден суранып жүргөн Такабай аксакалдары көбүсү ыраазы болор. Мына болгону изилдеп жүрүп, Алымбай Молдокматович таап, китеп жазып чыгарды. Негизи азыркы учурда Такабай элинин турган жери, менимче, бул Орто Өрүктү, Чоң Өрүктү, Шалта. Шаты. Шаты. Чоң Өрүктү айылы даана жети ата, Такабайдын жети уулу, Шатыда үч уулу, Орто Өрүктү Алдаяр, Мойт экен балдар. А берки жанагы хутор дегенди азыр Өрүктү деп койбоду, ал даана эле жана Куропаткин генералдын хутору, казак орустардын. Мамбет уулу Шатыда. Шатыдабы? Эми жанагы Боор Ардагын баласы аркы Чоң Таш менен эме болуп атат, Корумду. Анын биягы Кең Сууда жана биз такабайлар турган жерде. Ошол сыяктуу эле бөлүшүп бөлүшүп келген жерлерде. Бирок эң даана компактный турган жери Чоң Өрүктү. Ошон үчүн мен Чоң Өрүктү баяны ар жакта үч, андан башка кичине чачырагын такабайлар Ичке Сууда. Ичке Сууда бар, анан Талды Сууда бар. Талды Сууда. Мына Ичке Суу, Талды Суу, Шатыда такабайлар бар. Анан бизде уюткусу, бизде тиги Чоң Өрүктү. Ошон үчүн жана кичинекей аралык болсо деле, бир жамаатчылык болуп кеткенде, мына биздин ата бабаларыбыз баары Шаты, аларды чакырмайынча сөөктү койдурчу эмес. Азыр болсо шашылыш коюп калып, бу да калып баратат. Алымбай Молдокматович, рахмат сизге. Өзүңүз баягы окумуштуу болсоңуз дагы, ушундай элдин өтүнүчү менен баягы архивдик материалдарды кыдырып, сиз муну туура жазып чыгарып чыктыңыз. Мына ойлойм, элиңиз ыраазы болсо керек. Негизинен баягы сиз ошондой архивдик материал менен жазган турбайсызбы, мен талаша албайм. Дагы эле тактоого муктаж дешибиз керек, муну туура айтыш керек. Анткени мына ушундан кийин гана Такабай эли муну кошумчалай баштайт деп ойлойм. Бул жерден ката кетип калса, биз кечирим сурайбыз. Анткени биз болгону эле ушул такталап изилденген фактыларга токтолуп кеттик. Сизге дагы бир жолу рахмат, иштериңизге ийгилик болсун. Сизге абдан чоң ыраазымын мен. Урматтуу замандаштар, ушу менен Санжыра программасын аяктайбыз. Саламатта болуңуздар.